А жок, элдешпептир, элдешпептир. Кече 7-чи майда көк бөрү боюнча республикалык турнирде Достук командасынын оюнчусу Манас Ниязов менен Сары Өзөндүн оюнчусу Нурбек Юсупов уруша кетти. Улакчылар урушун ат үстүндө баштап, кийин Сары Өзөндүн оюнчусу Нурбек Юсупов аттан түшүп, мамиле чечүүгө киришкен. Андан соң эки команданын оюнчулары келишип, бири-бирин камчы менен чапкылап жиберишти. Көп өтпөй калыстар урушту басып, экинчи тайм аяктаганын айтып, оюнчуларды эс алууга кое беришти. Ошол эле күнү кечке маал уруша кеткен улакчылардын элдешкен видеосу тарады. Маалыматты Суперкежи порталына улакчы Манас Ниязов да тастыктап, оюн болуп жатканда мындай учурлар болуп турарын билдирди. Турнир Чолпон Атада өтүп, аталган эки команданын беттешинде Достук командасы жеңишке жетти.